Слезы текли направо, слезы текли налево, слезы текли вниз, слезы текли вверх. Ассалому алейкум, кандайсың? Жаңы сезон башталды, кыш келди. Ачылам бул кечте, чачылам бул кечте. Тамаша, бизде экинчи сезон. Ак калпак кийсең сонун жарашат, калпакчан бийлесең андан дагы жарашат. Бул жигит үйлөнгөнүнө жыргап бийлеп атат окшойт. Той, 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 мына бүгүн никке түн. Же болбосо үйлөнгөнүнө көп эле болгон, үй бүлөдө болгон окуя. Ай жаным, бүгүн апамдар келет экен. Жаным, апамдар эртең кетишет. Тойлордо той ээлери көбүнчө конокторду тейлеп жүрүп, той учурунда бийлебей калышат. А бирок той бүткөндөн кийин элдин баарын узатып туруп, урматтуу той бергендер, бул силерге лайфхак, лайфхак. Же болбосо бул бий мындайча. Илли бой киши айлык алганда. Трамп жеңишке жетишкенден кийин. Бүгүнкү чыгарылыштын өнөктөшү NSI Кыргыз бренд дүкөнү. NSI Кыргыз бренд дүкөнү сонун ушундай футболкалар мынакей. Фрунзе, Бишкек. Жаз жарыш, күз күрөш. Кандай күрөштөрдү билесиңер? Эркин күрөш, грек-рим күрөшү, ит күрөш жана ошондой эле суур күрөш. Бүткүл дүйнөлүк суурлар оюндары. Эми булар эмне талашышы мүмкүн? Жерби? Тамак? Менин тамагым сен жедиңби? Сен деле меникин жебедиң беле? Же булар аялы күйөөсү, ургачы эркеги да? Тамак гана, зарплата гана, тамак гана, зарплата гана, тамак гана, зарплата гана. Же болбосо баарыбыз билген Чип и Дейл аттуу мультфильм. Внимательно! Смотри внимательно! Мы почти дома. Бул күрөш бийлик коррупция менен күрөшүп аткандай. Без толк, анан бул күрөш токтобойт. Же болбосо сом менен рубль таймашып атат. Кийинки видеонун каармандары чоң эле кишилер. Колдорду иштет. Көрдүңбү? Көрдүм, түшөт деген мынандай болот деген. Кара жорго түшөлү эле кыйсызга четиндер. Бир кичинекей баланы музыкасыз бийлетип коюшкан чоң эле кишилер. Бала болсо азамат берилип бийлеп алган, берилип. Жүрөгүндө музыка ойноп атса керек. О, звезда. Футболкасында звезда болуп турбайбы. Бийлеп атканын карасаңар, тиги бала скейт деп бараткандай. Скейт, сноуборд. Бала кутту кыймылдатканча, Бирок балачы, бала молодец. Сөз жок. Тиги тартып аткан байкелерге сөз бар. Комментарийлери өлтүрөт, өлтүрөт. Чача, чача. Бала кутту кыймылдатканча, Бутту кыймылдат дейт. Элестетип эле ушул байкелер футболду баяндап калса кандай болмок? Бала. Чача, чача. Бала кутту кыймылдатканча, Же болбосо башка нерсени баяндап көрүшпөйбү? Бала. Чача, чача. Бала кутту кыймылдатканча, Кавказская пленницадагы жана Маргунов бар го? Семизчи жанагы. Ошол Маргуновдун каарманы кинодон мындай өз жалгыз килтейген муздаткычты көтөргөн, билесиңер, э? Минутку, минутку. Так, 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 пройдет, пройдет. Пройди, пройди. Ошондой качоктор азыр деле бар экен. Браво, браво! Бир колу менен көтөрүп келатат, бир колу менен оңдоткону алып баратат же болбосо ыргытканы. О, ыргытканы. Эмнеге дебейсиңерби? Сүйлөшкөн кызынын семирип кеткенине ушул муздаткыч күнөөлүү деп, анан ыргытканы алып баратат. Менин оюмча, мындай күч менен бул жигит дагы көп нерсени көтөрмөк: телевизор, кир жуугуч машине, микроволновка, газ плитасы, чайник, блендер, миксер, соковыжималка, диван, кресло, шифоньер, Ауди 100. Эми бул килтейген муздаткыч кандай машинеге батат деп ойлойсуңар? Бусик? Жок. Портер? Жок. КамАЗ? Жок, жок, жок. Велосипед. Велосипедке батып кетти. Велосипед. Шайтан араба. Жалгыз бир колдоп көтөрүп, анан бир колдоп велосипед тээп кетип баратат. Кээ бир адамдар велосипедти тепкенди билбейт. Тиги муздаткычты көтөргөндүн бияка эле коюп коелу. Технодомдо распродажа болуптур. Тигил жигит болсо акыркы көйнөгүн сатып, анан ушул муздаткычты албасам болбойт деп бараткан кези. Сүйүнгөн бойдон кетти. Yes, yes, алдым, алдым, о, yes. В каждом маленьком ребенке. Же болбосо бул бала аялы менен ажырашкан. Ажырашканда мүлк бөлүштүргөндө бул балага муздаткыч эле тийип калган. Кыскасы, башың иштесе дагы, иштебесе дагы, колу бутуңда күч болсун, анан велосипедиң болсун. Урматтуу достор, азыр силерге келечектеги эл артистин көрсөтөм. Сыртын көрүп билген жакындар, шериктешем, да барасыңдар, суурагын чечекеңде саңда, сааларга тарабай акында, арайсы, кастамыгасы, кастамыга акында. Көрсө мынтип ырдоонун стили кичинекей кезден бери пайда болуп турбайбы? Издейм сени деп ырдашат го. Чечекеңде саңда, сааларга тарабай акында. Бирок тиги кичинекей бала жакшы эле ырдап келатып, эмнеге кыйкырып баштады? Билген жакындар, шериктешем, да барасыңдар, суурагын чечекеңде саңда, сааларга тарабай акында. Колдорду байкабайсыңар, колдорду. Элестетип берилип аккордеон менен ырдап атат, аккордеон. Сааларга тарабай акында, арайсы. Бул бала чоңойгондо точно Дон Жуан мачо кескен туура болот да. Эмнеге дегенде, кичинекей болуп алып сулууларга суктанууга акым бар деп ырдап атат. Балакай. Кубанычбек Ажыбаев байкебиз кичинекей кезинде. Сыртын көрүп билген жакындар, шериктешем, да барасыңдар, суурагын чечекеңде саңда, сааларга тарабай акында, арайсы, кастамыгасы, кастамыга акында. Кыскасы, азаматсың, өнөрүң өркүндөй берсин, өргө чаап жүрө бер. Достор, бул Ой Тобоо долбоору болду. Менин атым Актан. Бизге класс баскыла, пикир жазгыла жана N Channel 7 каналына катталып, кызыктуу, күлкүлүү видеолор болсо биздин дарекке жөнөткүлө же WhatsApp номерине. Ошол аман туруңуздар. Кышка көмүр алгыла. Ашал, кыштын кыштай болгон жакшы. Үшүбөгүлө. Эл күлдүргөн кызыктарды, эл күйдүргөн кылыктарды, тамашалуу чагылдырган Ой Тобоо. Сонун кылат маанайыңды, жылмыңдатып маңдайыңды, жылмаюуңу тартуулаган Ой Тобоо. Кылдыр экрандан ысык салам айтып жалпыга, калкыбызды чакырабыз Ой Тобоо долбооруна. Ал эмне деген десеңер, жооп берип өз кезинде, сунуштайм көргөнгө интернет желеден же теледен, азилден эзилсин бооруңа. Бизде баарына орун бар, бизге кошулсаң сонунда, дайым шайыр шаттыктын жолунда.